Апа, келатат апам. Апа! Апа, кандай иштеп келдиң? Жакшы, балам, анан. Апа, бир саатта канча сом акча табасыз? Балам, мен аябай чарчап келдим, башым ооруп турат. Эмне кыласың аны? Бар, ойночу, шапкаңды да кийбепсиң го. Апа! Апа, бир саатта канча акча табасыз? Ой, мынча эле сурайсың. 80 сом табам, балам, 80 сом. Барчы, бар, ойночу анан кичине, бар. 50 сом берчи. 50 сомду эмне кыласың, балам? Акча, акча эле дей берет экенсиң да. Иштен чарчап келдим, оюнчугуң ошончо. Бар, ойночу, балам. Бактыбек, уктадыңбы, балам? Бактыбек, капа болуп калдыңбы? А, мына кел. Бактыбек, акчаң туруп, сен эмне дагы акча сурадың, балам? Жетпей атты эле да. Эмнеге жетпей атты эле? 80 сом. Убактыңды бөлүнчү. Балам менин, балам, сен үчүн иштеп жүрөм, баары сен үчүн дейбиз, а бирок баланын жан дүйнөсүн билбейбиз, түшүнбөйбүз. Кийинтип, ичинтип койгон жетишсиз экен. Жашоонун чыныгы ырахаты кара жанды карч уруп тапкан акчада эмес экенин түшүндүм. Балдарыбызга кандай мамиле кылсак, картайганда ушул мамиле күтүп турат. Балдарга бактылуу балалык тартуулап, мээрим төгүп чоңойтолу. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Даярдаган Маматова Рахат, Өзгөн району.